Баткен шаарынын тургундары, саламатсыздарбы? Мына биздин Ихсан чайканасы иштеп жатат, келе бересиздер, туугандар. Сиздерге дагы бир жолу жакшы түшүндүрүп коеюн деп видеого чыгып отурам, туугандар. Биздин адрес Курманжан датка 139, болжомолдоп айтканда, туугандар, бул жагы ошол запчасть базардан чыгып келчү жол, а бул жагы аэропорттун бет маңдайы, туугандар. А бул жагы жаңы автовокзал, ПСМ, педколледж, ошол тарапка кетчү жол. МСО тарапта да, кыскасы. Биздин бул Ихсан чайканасында, туугандар, жети тапчаныбыз бар. Бир эле тапчаның барбы деп көбүңүздөр жаздыңыздар. Жети тапчаныбыз бар, келе бересиздер. Местолору кеңири, кенен, парковкалар өтө жакшы, туугандар. Ушул жердин баардыгы парковка, ал жагында дагы парковка бар, жолдун аркы бети дагы парковка, туугандар. Парковкадан вообще проблема жок, туугандар. А биздин, туугандар, Канике ашканасы. Бул жерге күндүз күнү келип, ушул аш, шорпо, лагман, манты, көчө, домашний пельмендер бар, туугандар, келе бересиздер. Бул жактын ичини сиздерге бир көргөзүп, тааныштырып коеюн, туугандар. Туугандар, Канеке ашканасынын ички көрүнүшү ушундай. Ушул жерге келип, ошол жана мен айткан тамактарды ушул жерге отуруп жеп кетсеңиздер болот. Если бул жерге батпай калдык десеңиздер, ал жакта тапчандар бар, ошол жака дагы кирсеңиздер боло берет, туугандар. Азыр ал жактагы тапчандарды да тааныштырам сиздерге. Видеодо бир эле тапчаның бар экен го дегендерге, туугандар, мына бизде, туугандар, бир тапчан эмес, жети тапчаныбыз бар, туугандар. Баардыгы кенен, кеңири. 15 адамдан баштап 20 адамга чейин кеңири отуруп кетсеңиздер болот, туугандар. Жаңы жылга корпоративтерди да келсеңиздер боло берет, туугандар. Ичинде баардык отопление бар, баардык шарттар бар, туугандар, жылуу өтө. Экинчи кабина болсо, бул үчүнчү кабинабыз, туугандар. Үчүнчү кабина. Бул үчүнчү кабинага, туугандар, 20дан ашык адам кеңири отуруп кетсеңиздер болот. Семья менен келип отурсаңыздар, мындай болгон кичинекей кабиналар дагы бар, туугандар. Бешинчи кабинабыз, туугандар. Бул жак алтынчы кабина, туугандар. Бул жакта, туугандар, жетинчи кабинабыз бар. Бул жердин биздин тапчанын көрүнүшү ушундай жер. Атмосфера жакшы, туугандар, буюрса. Келе бересиздер, туугандар. Баардык заказдарды кабыл алып атабыз. Биз сиздерге кызматтабыз. Келип бизден даам татып кетсеңиздер болот, туугандар. Дагы айта кетчү нерсе, туугандар, бул жерге келип отуруп, шаурма, бургер жейм десеңиздер, айтсаңыздар, биз өзүбүз алып келип беребиз. Биздин Микс шаурма бул жерден алыс эмес, бул жерде жайгашкан, туугандар. Аралыгы өтө жакын. Келе бересиздер. Андыктан баарыңыздар келип биздин чайкананын тамактарынан даам татып кетиңиздер.